Assalamu alaikum dostlar. Belgili sportçu, UFC'de çempionu. Aytkанда biz istoriya жараткан жакшы мушкер. Biz hazır Aykөл Мана спорт залындабыз. Aykөл Мана спорт залына келген себеби AC Young Eagles'та жеңишке жеткен Алымбек Төлөспай уулу менен кыскача бир интервью кылуу максатында. Hazır zal da көп eкен адамдар. Жана баары машыгын уланып атат. Көрүп атканыңардай зал жакшы, таза, тыккан залдардын бири экен. Assalamu alaikum dostlar. Biz bugün AC Young Eagles 25 turnirinin жеңүүчүсү Алымбек Төлөспай уулу мененбиз. Алымбек, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Эң эле биринчи жеңиши менен куттуктайбыз. Рахмат чоң. Бул жеңиш аябай бир өзгөчө жеңиш болду да. Буга чейин Мавлади Каламов кыргыздардын эки мушкерин жеңген. Мындай айтканда өч алуучу беттеш болду да. Бирок аябай сонун беттеш, анан ушул беттеш тууралуу айтып берсең, канча аралыкта примайт эттиң бул беттешти? 7-8 күн аралыгында примайт эттим. Биз формада жүргөнбүз. Даярдык күчтүү болгон. Бой келди, заманга. Буга чейин билчү, эми бул Мавлади Каламовго каршы биздин Тимучин Кайманаты менен таанымал Кылымбек Алтымышуулу чыкмакчы. Чыгат эле. Кылымбек травма алып калган байланыштуу, анын ордуна сен заменага чыктың. Мындай ой болбоду, билесиң, Мавлади Каламов бул AC Young Eagles уюмунда бир звезда жылдыздардан да, мына кичинекей жашта, бирок звезда, жаш мушкер. Ошондо бир страх пайда болбоду, сен коркуу, балким жеңилип калсам, может карьерага бир забакка тийип калат деген. Болбоду. Боюн көрдүм. Окудук, иштедик. Даярдык күчтүү болду. Онун базасы стойка экен көбүнчө. Биз көбүнчө барбага аракет кылганбыз. Стойкам онукунан өтүп чыктыбы дейм да. Бойдун негизинде сен стойкада да жакшы, партердин абалында жакшы, бирок аягы өтө сонун болду мындай. Ойлодуңбу мындай азыр 3-чү раундда биз байкап аттык да, досрочно утса экен деп аябай мындай мөөнөтүнө эрте бүтүрсө экен деп аябай тилеп аттык, бирок тилек орундалды, мөөнөтүнөн алдың, бүтүрдүң. Ошол убактарда мындай кандай абалда сен ошол эмеге кирип калдың? Теоретически при плотном захвате. Заснул. Да, удушающий есть. Бул мен өзүмдүн эң жакшы көргөн кромкам. Буга чейин 1-2 бойдо уткам ушинтип. Анан попал келип калды. Көргөнүңөрдөй уктап калды. Даже мындай ызда чакырганга успеть этпей калды. Сен мындай чувствовал ошол убакта? Сездиңби мындай уктап калганын? Ооба. Колун көтөрүп. Болду, издой деп окшойт десем, уктап калдым. Уктап калды. Өзүмө байкабай калдым. Түшүнүктүү. Алымбек, айтсаң, сен Aykөл Мана спорт клубунун тарбиялануучусу экенсиң. Бул спортко кайсы жылдан бери ушул спортто жүрөсүң? Мен Кыргызстанда баштагам, 2014 баштагам. 2014. ММАга киргенмин. Ага чейин байкелерим менен грек-рим базасында. Грек-рим күрөшү менен машыккансың? Күрөшү менен анча-мынчада байкелер менен барып койчумун. Турнирлерге катышпойчусуң? Түшүнүктүү. Андан ММАга официально мындай кызыгуу 2014-жылдан башталды. 2014-2015 ошондой башталган. 2014-төн бери азыркы рекорд канча мындай? Любительский рекорд айт да, биринчи. Любительскийде канча уруштуң? Любительскийде билбейм, көп. Көп. 30-дан өйдө. Профто өз шердогум 5-0 болуш керек эле.
Азыр биринен Азыркы учурда бир бой кире элек. Москвага келгенден бери сериозный баштагам. 2019-жылы Москвага келгенсиң. 2018 келгем, 2019 Айкүл Манас Айдарбек Кабыловдун колуна келгем. Айдарбек Кабыловдун колуна. Андан кийинки вопрос, кийинки суроо. Айтсаң, кайсыл Кыргызстандын кайсыл жеринен болосуң, үй бүлөң жөнүндө канчанчы жылкы болосуң, ошол жөнүндө бир элдерге кызыктуу, ошол жөнүндө айт. Ош шаарынан? Ош шаарынын Кара Суу район 36 айылынан болом. 36-дан болосуң. 5 буртуганмын, эң кичүүсүмүн. 98-жылкы болом. Үй бүлөдө 5 буртуган экенсиң. Ошол 5 буртуганын ичинден сен канчанчысың? Биринчи же экинчи ошол? Эң кичүүсүмүн. Эң кичүүсү. 2 байкем, 2 эжем бар. 2 байке, 2 эжең. Байкелериң да ушундай ММА тармакта же болбосо ушу спортто бир алектенген адамдарбы же болбосо андай эмес жокпу? Жок. Байкелерим спортто жок, бирок спортко поддержканы өтө күчтүү берет. Сага поддержканы жакшы берет. Үй бүлөдө мындай айтканда жалгыз спортсмен сенсиң. Болгон немесин, болгон колдоосун сага беришип, акча жагынан, полный кийим жагынан жакшы кылдашот. Андан кийинки суроо, Москвада азыр мен келдим силердин залыңарга. Чындыгында кичине метродон алыс экен. Ушу басып келип, же болбосо такси менен келесиңби ушул жерге чейин? Метродон чыгып же кандай? Же автобус? Автобус менен келебиз. Автобус менен келесиңер. Ана мындай жабылайын дегенде зорго жетишип калабыз. Анан дагы бир суроо. Москвада азыр иштейсиңби же болбосо ушул тег эле спорт менен заниматься этесиңби кандай? Жок, иштейм. Сантехник болуп иштейм. Сантехник болуп. Иштен чыгып залга, залдан үйгө. Иш канча саат иштейсиң? 10 саат. 10 саат иштейсиң. Эртең мененки там 10дон кечки 9дан кечки 7ге чейин. Кечки 7ге чейин. 7ден кийин бул жака залга келип. Биз билебиз, көпчүлүк спортсмендердин ата-энелери бул спортко каршы да, балдары мисалы мындай катуу нерсе менен, мындай бир кандуу нерсе менен занимать эткенди каалабайт. Машыкканды же болбосо ушул нерсе менен алектенгенди каалабайт. А сенин ата-энең буга кандай карайт бул спортко? Менин ата-энем, атам жаштыгынан баштап эле колдойт мени. Апам болсо травмаласың, кой балам дейт. Анан азыр бирок колдойт. Азыр колдойт уже. Азыр бес кылып атканда ата-энеме чалбайм, кыйналганын көрбөсүн деп. Тараза-паразага түшүп, чай-пай ичип, кофеин салгандан кийин анан чалып. Кичине беттерге мына кан жүгүрткөндөн кийин чаласың, Чалып дуа кылып койгула деп. Анан азыркы акыркы боюңду, акыркы беттешикти 57 килограммды өткөрдүң. Канча вес кубасың? Вес өзүм 66-67де жүрөм. 66-67 килограммда стабильный кармайсың. 59-10 ушундай болуп калат да, вес кубам. 9-10 килограмм кубасың 57ге. Түшүнүктүү. Анан AC Young Eagles уюмунда биринчи жолу беттешиң да, бул уюм тууралуу айтып берсең, мындай канчалык эмеси жакшы экен, мындай тейлөөсү, күтүп алышы, же болбосо ушул жөндөрдү. Кыргыз азыркы чыгып аткан кыргыз кичинекей мындай жаш спортчуларга бир информация болуп кетсин. Уюм өтө сонун. Гостиница, тамак аш, самолет полный төлөп берет экен. Гонорар да жакшы берет экен. Гонорардарын жакшы берет. Буга чейин гонорар алдың беле? 3-4 бойго чейин алгансың, э? Кыргызстанда беттеш өткөргөн эмессиң? Кыргызстанда беттеш өткөргөн эмесмин. Только Россиянын ичинде? Кыргызстанда любительский бойлорго, круговой бойлорго урушуп жүргөм. Москвага 2018-2019 баштадым. 2019дан Россиянын ичиндеги турнирлерде урушуп. Азыр дүйнөлүк звездалардын кайсыл мушкердин сага урушуу стили жагат, ошол кайсыл мушкердин мындай жакшы бойлору калтырбай көрүшкө аракет кыласың? Петер Яндын, Умар Нурмагомед. Сен өзүңдүн весиңди? Весимдегилер, ушуларды көп көрөм да бойлорун. Анан бизде азыр AC уюмунда кайсыл мушкерлерди мындай жакшы эме байкап көрөсүң?
Ресейде Биздин кыргызстандык мушкерлер. Алтынбек Мамашев, же Тилек Машрабов. Тилек Машрабов. Агаларыбыздын баарын ойлорун калтырбай эле көрөбүз. Янки Иглста кайра дагы бир беттеш өткөрөйүн деген оюң барбы? Ооба. Орозо бүткөндөн кийин ушу май айында менеджер бой алып берсе, Кудай кааласа урушабыз. Менеджериң кайсыл? Менеджеріңіз кеме мен иштешесиң, ошол жөнүндө айтып бер. Айбек Мусаев мен азырынча. Айбек Мусаев. Менеджериң Айбек Мусаев. А тренериң? Айдарбек Кабылов. Түшүнүктүү. Ошол анда сага чоң рахмат. Алымбек, биз менен кичине өзүңдүн ойлоруңду бөлүшкөнүң үчүн. Анан Алымбек дагы айтсаң, өзүң бир ыраазычылык билдире турган адамдарың болсо, ошолорго 1 минутта болбосо мына кене микрофон. Ошолор адамдарга, тренерлерге же болбосо ата-энеңе, ошол адамдарга. Жалпыңызга рахмат силерге да. Ушуну колдоп спортсмендерди. Тренерим Айдарбек Кабылов, Нургазы Амиракулов. Жалпына ыраазычылыгымды билдирем. Команда Айкөл Манас. Ошо Кыргызстан өркүндөй өсө берсин. Алга Кыргызстан. Алга Кыргызстан. Сага да ийгилик. Ойлойбуз Кыргызстандын бир жакшы мушкери жана бир ийгиликтүү мушкерлерге айланасың деп. Всё.